بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يقول الإمام التبريزي رحمه الله تعالى وأدام الله نفعه في الدارين آمين قال في كتابه المسمى بمشكاة المصابيح إلى أن قال الفصل الثاني عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو يقول Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhuma aytat Peygamberimiz aleyhisselam dua kılganda aytar ele deyit. Yani Peygamber dua kılganda aytat ele de duanın tekstine getet. Yaqul Rabbi a'inni ve la tu'in aleyya. Rabbi a'inni ve la tu'in aleyya. Birinci söylemi. O yaratuvçu Rabbim deyit. A'inni bana i'anet ver. Yani iyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Nestaîn degeni o şol yardım soruyoruz bu. Ay vaffikni li zikrika ve şükrika ve husni ibadetik. Seni zikir kılganğa, sana şükür kılganğa, jana sana kala turgan ibadatımdı en bir görküm dengelde kılganğa bana güç ber, omat ber degen söz. A'inni degen sözü bana güç ber, omat ber deydi. Ve la tu'in aleyya. İkincisi menin ziyanıma güç berme deydi. Bu degen söz ay la tağlib ala man yemna'uni min ta'atika min şeyatinil insi vel cinni deyit. İnsanlardan cana cinlerden bolgan şeytanlardı bana basımdığıla görve. Alar meni senin ibadatından tosup koyu olsun deyit. İnsanlardan cana cinlerden bolgan şeytanlar var. Adamın şeytanı var, cana cinlerin şeytanları var. Cinlerin şeytanları kapırlar. Oşalar deyip, beni basımdılık kılıp, beni alaksıtıp, bana dost bulmuş bulup, başka oğlu oturup, senin ibadatına tosup koyup olsun, degen mani deyip de. Demek dostların vardığın mal malumuna karap duruş gerek. Bu kanday dost, cakşı dost bu, caman dost bu. Perişte dost bu, şeytan dost bu, de hürmatlı bir tuğhanım. Oşanı karap duruş gerek. Oşal dost, gebir dostlarımın dost bulup oturgan bulsun, namazın kalat. Kebir dost menen dost bolup oturgan bolsoң orozon kalat. Çin bi? Kebir dost dost bolup oturgan bolsoң kede özüňi musulman ekenin kedesinden çıgarıp koyosun degen söz. Eger bir adam seni jaman jakka ketip atkan bolsa andan kaçış kerek. Mına uşul dua, dua ile kılıp koy degen emes, urmattuu bir tuuganım, uşul hadiste okuyup üyrenip atkanda uşundan özünde kaçkan hareket kıl jana Kudaydyň dagy jardamyn sura degen söz bolat. Hmm? Uşunday. Gede koňuşlar. Şunun için Araplar aytat el caru kablet dar. Koşuna üyden murun deyit. Koşuna üyden murun deyit de. Bizim ustazımızga Şeyh Tarık Serdar Ali biz benden çok okuyan şakirtlerden biri giyin alın bol özün yerinde vardı. Anan barğan yerinde komşularının bardığı o şol tuğra mes adamdar iken. Akidası başka mes kağı başka fitne koy şunday. Anan arızlanıp gel o aytkanda aytı koştalarını taştap Üyünü taşta başka jaka ket. Antkeni birinci özünün bala çakanı, üy bülöğünü sen saktap kalışın gerek. Sen özün köçönün barına davat et bürgön menen üyde bala çakan koşuna tasir etip koyuşun mümkün. Oşoga birinci mesele barıp oşol yeri taştap ket. Oşol yeri de başka jaka hicrat kıl sen de o siyahat bergen öz kulağı minin okkamın matı bir tuğanım. Demek uşunday çaralarda görüş gerek. İşte vatkan işte kollektifte başka cillerden bardığında senin dinini buzat durgan bolsa andın alıs taş gerek. Ve la tu'in aleyye degen söz buna uşunday mesele. Allah Teala'ya taat ibadattan tıya turgan insanlardan jana cinlerden bolgan şeytanlardan Kudayım özün sakta degen mani. Vansurni ve la tansur aleyya. Duanın ikinci söylemi vansurni ve la tansur aleyya. Bana jardan ber. Birok menin ziyanıma jardan ber ve. Bana jardan ber, menin ziyanıma jardan ber ve. Al degeni meni kapırlarga, Müslüman emeslerge Arganda cana geçe çıkıp atkan geymeylerden bardığına beni bunday bir aslında kaltırıp koyu görvü. Ayta turgan mesele geçege mayran boyunca hiç kimde söyleşinin gereği yok. Antkeni mayranda turgan açıkı mayrandaştı. Biz gönüllüyüz tok boldu. Her gün özünü mayran öz tavu aldı buna ki. Gördün mü batı bir tuğandır. Ağa söyleşinin gereği yok. Biz başka bir öldürgü giyilik işbeyiz. Biz Müslüman adam özümüzü aytığınızı biliyoruz.
Ошо майранда турган ошолор эле чыныгы эс ошолор болчу. Эси чыгы, эси келди, бесин бер мынакей. Ар ким эси чыга бериш керек. Болду, ага аралашпашыбыз керек биз. Ошолордун майрамы болчу башында, ошолор чыкты, жүздөр ачылды, болду, бүттү. Аны талкуулап, жазып, башка кылыштын кереги жок, урматтуу бир тууганым. Түшүнүктүүбү? Барго, мен хусни исламил мар'и таркуху ма ла яънихи. Мусулмандын чыныгы мусулманчылыгы ушунда турат, көркөм жери өзүнө тиешеси иште таштоосу деп турат да. Кече жаздык, бирок кана молдолор эмне деп атасыңар? Кана ханафи мазхаб, матуриди мазхаб эмне дейсиң? Мен айттым, аларды сүйлөө үчүн аларды мусулман экенин билип алыш керек. Биринчи мусулмандар экен өзү деп жазсам, анан жооп жок ошого. Ошон үчүн бизге тиешеси иштерге биз кийлигишпейбиз, урматтуу бир туугандар. Айтка чыгып алып катуу окуп аткам айтат, айтка окуп атасың, эй, такбирди мындай айтыш керек, палан түкүндү айтабыз да. Анан бул биздин демократия, ар ким каалаганын кыла, төрт тарабы кыла. Казанчы өзү кайдан кулак чыгарышы үчүн аларга биз жазбайбыз дагы, комментарий жазбайбыз, кийлигишпейбиз, өздөрүнүн иштери. Алар бир жамаат, бир топ, бир өзүнчө бир эл. Вала тансур алейя. Өзүмө, нафсиме жана өзүмүн душмандарыма, өзүмүн нафсимен болгон душманга жана инсан жиндерден болгон душмандарга мен басымдуулук кылганга мага жардам бер. Бирок алар мага басымдуулук кылганга аларга жардам берип огуда айта алам деп айтып атат да. Ушундай болуш керек, урматтуу бир тууган мусулман адам дайыма Кудайдан күч кубат сурап туруш керек болот. Алардан жаман калып кетпеш керек, аракет кылыш керек, ден соолук жактан, кийим кечегинен, адебинен, тартибинен бардыгынан жогору болуш керек. Интернет булактарында дагы жазып атканда, айтышканда энең байтал айтышы уят десең жазып берген таптакыр боло бербейт да. Алар каалаган жака түшүп чыга берсин, бирок биз өзүбүздүн мусулманмын деген, момунмун деген жана өзүбүздүн планкадан түшүп кетпешибиз керек болот биз. Мына ушундай маселе. Адам эгер чында бийиктикке чыккан болсо аламдан коркпой турматтуу бир тууганым. Анан жасалма такоо болуп, жасалма кыйын болуп, анан бирөөнү урушуп, коркутуп, жеңип, ошону менен биз өзүбүздүн чыныгы мусулман экенибизди далилдештин кереги жок. Кудайым билсе болду бизге. Айтышып, башка кылып аймакуу болгондун эч качан кереги жок. Ошондой эле Кудай мага жардам бер, мен өзүмдүн өзүм нафсимди ээрчип кеткенге ылайык болбостон, нафсимди жеңгенге мага жардам бер. Нафсим мени жеңгенге менин зыярыма мага жардам бере көрбө дейт. Вам курули вала тамкур алейя. Дуанын үчүнчү сүйлөмү урматтуу бир тууганым. Вам курули вала тамкур алейя. Макр деген сөз кыргызча кыйтырлык кылуу. Кыргызча алдоо деген маанайда колдонулат, которгондо түздөн түз болгондо. Бул жерде Кудай таалам мен бир нерсени билбей кылышып, билбешим мүмкүн, сен бир нерсе кылышың мүмкүн, мен алданып аткан болушум мүмкүн. Яны Кудайдын кылып аткан иши экенин биз билбейбиз да. Алдануу деген түз мааниси кандай? Бирөөгө айтасың, сага берип атам дейсиң, ичинде эмне бар экенин билбейсиң. Сен билбей келип атканда сен алданып аткандай болуп атат. Алданып атат деген сөз ичиндеги маалыматты билбейсиң деген да. Кудайым, сен алып келген тагдыр мага белгисиз. Ошол алып келип аткан тагдырың мага белгисиз. Алданып атканда көрүнүп аткан. Менин пайдама болсун, менин зыярыма болбосун дейт да. Түшүндүңөрбү? Кудайым, мага тагдырды белек кылып айтып атасың. Мага сюрприз өзүнчө сен берип аткан тагдыр. Ошол сен берип аткан сюрприз мен үчүн эмне болсун? Пайда болсун. Мен үчүн зыян болбосун дейт. Урматтуу бир туугандар, олтурабыз азыр. Бир мүнөт айтыла турган сөз мага дагы сага дагы сюрприз. Мен даярданып келип бир айтам деп туруп. Бирок Кудайым оозума кайсы сөз салат, аны өзүм деле билбей калышым мүмкүн. Сөз ырыскы, илим ырыскы. Балким бирөө келсе, качан бир уккан бирөөдөн уккан сөзүм ал бүгүн эле чыгышы мүмкүн. Башка убакта чыкпашы деле мүмкүн. Ырыск ошондой. Шейх Тарык бир жолу сабакта отурсак, анан нахв боюнча бир сөз сүйлөп калды эле, малезиялык бир бала ошонун жообун таап берсе, аябай сүйүнүп кетип, анан кирип анан белек алып чыгып ошого берип атат да, ушул ырыск ушу сенден чыгып атат карачы деп. Илгери бир билет болчу, бир көп жылдар болуп таппай калдым элем деп, аябай ыраазы болуп грамматика илим боюнча. Анан ушундай белек кылганын билет элем. Анан кээде бир сөз айтып алып, шейх өзү ушуну жазып алайынчы дейт. Өзүң айттың го десем, өзүм айттым, бирок ушуну жазып алайынчы, бул деген ырыскы, силердин бирөөңөрдүн ушул жерде ырыскыңар бар деп айтып атат. Демек Аллах сүйлөтөт. Аллах мутакалим сыпаты бар өзүн сүйлөй турган. Демек адам сүйлөп атса, Кудай таалам өзүн мутакалим сыпатынан берип, Аллах сүйлөтөт урматтуу бир тууган. Вам курули вала тамкур алейя. Кудай таалам мага келе турган балээлериң бардыгы мен үчүн жакшылык болсун, менин зыяныма кетпесин дейт. Ошондой эле урматтуу бир тууган, башка бир маселе. Хува истидражул абди битаати фаятавахаму аннаха макбулатун ва хия мардудатун. Кээ бир адамдар амал кылат. Сүннөттөр толук аткарат, намаздар толук, адептери менен, сүннөттөрү менен. Бирок урматтуу бир тууганым, бул
İstidraj деп коёт. Бизде карамат деген түшүнүк бар. Эгер де бир олий адамдын Кудайга жаккан болсо, анын кылган иштери карамат болот. Эң чоң карамат адамдын эмне ошол такыва болуш, ибадатка бекем болуш, беш маал. Бирок кээ бир адамдар урматты бир тууганым, ал караматтай көрүнөт, бирок анын тескери истидраж. Мисалы үчүн плюс 5 жана минус 5 дейт го. Плюс 5 карамат болсо, минус 5 истидраж болот да. Амалдарын баары кабыл болуп аткандай, дуаларын баары кабыл болуп аткандай, ибадаттары жайында, бардыгы жайында болот. Бирок Кудай Таалам ошол адамдын ыкласында, ниетинде, башка бир жеринде туура эмес нерсе болгон үчүн ошону кабыл кылып аткандай кылып көрсөтүп коёт дагы, бирок ал ошону билбей турган абалда алып кете берет да. Кээде өзүбүз деле байкап калабыз. Кээ бир адамдар бар такыва. Эми баскан турганынан ушу айып таппайсың. Бирок жүзүндө имандын нуру жок, ойлоп каласың. Эгерде бирөө ушинтип ибадат кылса да учуп кетиш керек эле, эмнеге учпай бул жүрөт айттың ай деген келип кетет да. Обычно ошолордук истидраж болуп калат да. Булар Аллага ишенбей, амалына ишенип алгандар болот. Кээ бир адамдар сүйлөйт, баш намаз окугандарды, чала окугандарды, же сакалы жокторду деп интип сүйлөшөт го. Өзүндө сакалы барында машырканып, өзү намаз окуганда машырканып, мен окуп атам, демек бейешке мен барам дегенде өзүн өзү гарантия берип алгандар бар да. Булар өтө коркунучтуу абалда. Истидраж деп коет бул нерсе. Ошон үчүн ушул Азирет Умар өлүп атканда дагы сураган айткынын мен жанагы мунафыктардын катарында жокмунбу деген да. Азирет Умар өмүрүнүн акырына чейин эмне кылган? Ошону эмне этият болгон урматтуу бир тууганым. Мурда сурасам коркуп айтат элең, келип айтчы деген. Сахиб Сүрр Наби пайгамбар жанагы секрет сактаган Хузайфа ибн Ямандан. Мен өлдүм, жарадар болуп атам, өлүп кетип атам. Азыр кайра халифа болбойм, уже башка бирөө шайлап атышат. Сен айтчы, ошол пайгамбарым айткан жанагы мунафыктардын тизмесинде мен жокмун айтчы. Мурда сураганда жок дегенсиң, бирок анда мен халифа болчумун. Балким менден коркуп айткан эмессиң, азыр айтчы мага. Дегенде жок, андай эмессиң сен деп жооп берди да. А биздикилер бир акта туруп эле ошого эмне жетип алгандай болуп, башка бирөөнү теңсинбей сүйлөп атканды ойлош керек. А амалдарым бар, бирок ушул истидраж болуп атабы деп. Мына ушул жердеги жанагы вам курули вала тамкур аллая деген сөзү Кудайым мага берип аткан жакшылыктардын бардыгын мага карамат эмес, истидраж кылып коюп огонуң деп атат да. Ушундай дубада кылыш керек урматтуу бир тууганым. Амалды аткарат бардыгы эле, бирок чын ыкластан болуп атабы деген маани. Экинчи бир маанисин Ибнул Малак Ибну Фаришта айтат: "Ал макру ал хилату вал фикру фи дафъ адувин би хайсу ла яшъуру бихи ал адуву" дейт. Ошондой эле бул деген сөзү Ибну Малак Ибну Фаришта айтат. Мунун мааниси дейт: ушундай бир иш болуш керек. Душманды мага кыла турган кыянаттарын мен тосуп алганга мүмкүнчүлүк бере көр деген дагы маани бир келип чыгат дейт. Анткени биз душмандарыбыздын бизге кылган кыйынчылыктарын урматтуу бир тууганым бизге да билбей тоспой калабыз да. Жок, ошону татыктуу түрдө тосуп алып, татыктуу кайтара берген дагы мага насип кыл деп атат урматтуу бир тууганым. Ушундай болуш керек деген маани. Тагыраак айтканда, душмандарымды мага кыла турган жамандыктарын тоскондун жолун менин көңүлүмө сал. Душманым мага жамандык кылып, мага басымдуулук кылгандан мени сактай көр о Кудайым деген дуа дейт урматтуу бир тууганым. Аллах Таала Куран-ы Каримде Аль-Араф сүрөсүнүн 182-чи аятында айтат: "Санастадриджухум мин хайсу ла яалямун". Аллах Таала алар өздөрү билбеген абалда аларды истидраж кылып коёт дейт урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн кээ бир адамдар амалдарына, кылган иштерине азгырылып кетпеш керек да. Бир жолу бир жерде отурсак бирөө айтат: ушул бейишке адам бара турган болчу, экөөбүз деле барышыбыз керек, ушу силер калгандар бейишке барбасыңар деле керек деп бир аксакал айтып атканын көрүп мен шуу деп кеткен. Бирок илимин билбейт элем, бирок мага жакпады ошонусучу. Тарап окуп атабыз айыл жеринде бир жерде, анан бир аксакал сүйлөп атышы: экөөбүз барсак керек, калганың эми таратиңи деле билбейсиң да жакшы, эптөө эле окуп атасың деп ажыгарып келген кишилер болчу. Карап анан айткан туура, мынтип карса мага туурадай көрүнөт, эми чындап эле экөө эле жакшы билет калгандар эптөө эле тараттары. Бирок сөзү чаккан жок мага. А көрсө истидраж турбайбы ушунда урматтуу бир тууганым? Амалына машырканып, ошол амалым кабыл болуп, мен уже болуп калдым, амалым кабыл болду деп ошого алданып калып, адамдар магрур болуп кетет. Ошондон мени сакта деп атат урматтуу бир тууган. Мына Куранда да ошол келип атат да. Вахдини ва яссирил худа ли. Кийинки сүйлөм: о Кудай Таалам, мага хидаят бер. Мени жакшылыктарга далалат кыл. Жакшылыктардын жолун таап алайын дейт. Өткөндө бир карындаш интернетте айтып атат,
Адамдарды жакшылык кыл десе, акча көтөрүп барып бергенде эле түшүнөт дейт. Андай эмес дейт. Жакшылыктын түрү көп дейт. Мисал үчүн өткөндө жана бир өтө катуу суук болгондо билесиңер, жанагы тест дегенибиз өлүп калды го. Өлүп калган адамдар үшүп калбады. Ошондо мен үйүм жылуу, мен үйүмө бир бөлмө бар, эки бөлмө бар, эки семья кабыл алам деп жүрдү го. Ошол жакшылык болду мисалы үчүн. Башка бир такси менен кетип атып, мен ала кетем, ким ала кетем, бесплатный такси менен ташыштык го, бул жакшылык болду. Ошондо бирөөлөр журкандан апарып бирөөгө берип аткан жакшылык болду. Жакшылык урматты бир туган акча берген менен гана чектелбейт. Пайгамбар Алейхиссалам ушинтип айткан: "Табассумука аля важхи ахика садака" деп айткан. Сенин бир тууганын жүзүнө жылмайып күлүп кароң дагы бул садака деп айтып атат да. Ошондо баш ошону бар садака кете бере турган болот. Демек жакшылык иштеп урматты бир тууганы биз эмне чектеп койбошуз бир нерсеге. Вахдини дегени, махидият бер дегени, дуллани алал хайрат, жакшылык иштерге мага багыт бер дейт. Ау аля уюби нафси, же ошол эле бир мааниси менин өзүмдүн айыптарыма өзүмү баш бактыр. Кээ бир адамдар айыптарын билбейт. Мен өзүмдүн айыптарымды өзүм билбейм. Ойлойм мен жакшы адаммын деп. Бирок айыптарын өзүң билбейсиң. Айыптарыңды билгиң келсе катырың менен бир күн урушсаң эле бол деп айтып берет бардыгы сага. Ал ошо ачык айтып берет. Неме кылбайт, а башка бирөө айтпайт аны. А? Же шайлоого коюш керек президенттикке, аны айтышат. Оңойраак ошо, эми шайлоого коюш үчүн 1,000,000 сом төлөш керек, 14,000 доллар биринеке. А берки бекер эле. Бир күн турчасын айтып берет эзи кайра, гүл көтөрүп барасыңда деп. Кайрдан асан деле боло берет, айырмасы жок. Мазарга деле гүл коюп коет, азыр жана чиркемеге деле гүл коюп коет. Сол убакта апарып берип койсоң иншалла. Ваяссирил худа ли, жана хидаяттын жолу мага жеңил кыл дейт. Адам өзүнүн айыбын таап алыш дагы оор болот, бирок өзүнүн айыбын өзү билип алуу бул ол уялык болот, урматтуу бир тууганым. Ошону мага жеңил кыл дейт. Анткени сен өзүңдүн айыңды таппасаң, өзүңдүн бузук жериңди билбесең, машинең бузук бойдон жүрө берет да. Ошого кыргызда сөз бар, бирөөнүн башындагы төөнү өзүнүн башына төөнү көрбөйт, бирөөнүн башына чөптү көрөт көп адамдар да. Экинчи бир сөз бар, сынчыны сыңар өтүгү майрык. Сынчы бардыгын сынайт, бирок өзүнүн бир өтүгү кыйшык буту. Дүйнөнүн баарын сынайт өзү дейт. Сыңар дегени бир өтүгү дегени, сыңар өтүк деген бир өтүгү. Бир өтүз бирөө кыйшык. Ай سهل اتباع الهداية وطرق الدلالة لي حتى لا استثقل طاعة ولا اشتغل عن الإبادة. مانا هداية جنجل غل دي عندن مانيسي هداية إيرچ عندن مانا جنجل غل دي. Намаз жамат окуган саңа жакшы болот, зекет берген саңа рахат болот. Мисалы үчүн илим алгандан рахат аласың сен, сабакка барганда сен иштеяк менен барасың. Демек Кудайым саңа жеңил кылып аткан. Башка бирөө сен билгенди билет, бирок сендей болуп келе албайт дагы, анткени ага Кудайым жеңил кылган жок деген сөз. Туугандар, адам мисалы үчүн той кылып зор адамды топтойт, тамак берем деп. Жөн эле сабакка жума сайын эки жолу келип кете бериш бул же акыл айынып калган болуш керек, жөн эле келип кетет биринеке деп. Же Кудай Таала мага жакшы көрүп чындап эле хидаяттын жолун жеңил кылган болгон болуш керек деген сөз да. Жөн адам келбейт. Көп адам досторуң бар айтасыз бас десең келгиси келбейт. Мешитке келгиси келет урматтуу бир тууганым. Көрдүңбү? Демек сен өзүңө сүйүнчү беришиң керек, сага Кудайым жакшы жеңил кылып бериптир. Ошону бар давам узагынан айтсын деп дуа кылыш керек. Жана жакшылыктын жолдоруна мага далалатты бер. Кайсыл жерде жакшылык бар ошону мага үйрөт о Кудайым. Мен ибадатты оор көрүп калбайын. Ошондой эле убактым бошко текке кетип калып, ибадаттан алек болуп калбайын. Ушуга мага жеңилдик бер деген дуа дейт урматтуу бир тууганым. Вансурни ала ман бага алайя. Мага жамандык кылып, мага зулумдук кылып, мага чектен чыгып кордук көрсөткөндөргө мага жардам бер. Адам дуа сураш керек. Көрдүңбү? Аны өлтүр жок кыл деген жери жок. Өлтүр жок кыл десе өлтүрүп атып сага жамандык кылып кетет. Бирөө өлгөндөн кийин сага жамандыгы тие берет да. Ал өлүш шартпы же жамандыгы кетиш шартпы дегенди туура түшүнүш керек да. Көрдүңбү? Бирөө айтат, ошонун жамандыгынан эмне мени сактай көр, мага жардам бер деп атат. Ошол жамандык кылгандан Кудай Таала мени эмне сактай көр дейт. Вансурни ала ман бага алайя, мага чектен чыгып зулумдук кылган адамдан дейт, кутулгандан. Ошого үстөмдүк кылганга мага жардам бер. Робби жаалли лака шакиран. О Кудай Таала, өзүңө мени шүкүр кылуучу кыл. Кудайдын берген жакшылыктарына, ден соолукка, эмне берген ошонун бардыгына шүгүр айтыш керек.
Кыргыздарда билесиңер бе? Эч жаман деген жок да, эмне десе Кудайга шүгүр дейтсин бе? Ошо сүннөт да. Анткени сен турган абал бар, анан ошол абалдан жаман абал бар, анан жакшы абал бар да. Кудай Таала мен берген жакшылыкка шүгүр кылсаңар, көбөйтүп берем деген да. Сен ооруп атасың, бирок өлүп калышың деле мүмкүн эле да. Ооруп атканыңа шүгүр кылсаң, Кудайым айыктырат деген сөз урматтуу бир тууганым. Сенин бир көзүң ойуп түшүлүп калды, түшүнүктүү урматтуу бир тууганым. Ооруп атасың, жаман сеники. Бирок шүгүр кылсаң, Кудайым айыктырып берет деген сөз. Ошонун үчүн кыргыздар өлүп алса дагы шүгүр, Кудайга шүгүр деп айтып атканы, ошол динди бекем кармангандыгы, акыйдасы бышык экендигинин далили. Анткени мен берген жакшылыкка шүгүр кылсаң, көбөйтүп берем. Кудай Таала мени өзүңө шакир, шүгүр кылуучу кылгын дейт. Лака закиран жана убакыттарымдын бардыгында өзүң эстеп туруучу, зикир кылуучу кылгын дейт. Адам зикир кылбаса болбой турматтуу бир тууганым. Адам зикир кылмайынча Кудайды, пайгамбарды, динди анан өзүн да унутуп кала берет да. Субханалла, альхамдулилла, Аллаху акбар деп зикир чалып атканыбыз, намазды Кудайды эстеп сажда кылып бүтүп дагы зикир чалып атканыбыз, зикирдин ошондой касиетинин, анын бир берекесинин көп экендигинен кабар берип турат. Ошон үчүн жанагы алымдарыбыз зикирди шарт кылып, мусулманды табылышы зарыл болгон сыпаттардын бири катары көргөндөгү мына ушул себептен. Сыпаттар көп керек, бирок алты сыпатты бири зикирди алып, илимди алып атканы урматтуу бир тууганым. Зикири жок адам өлүк болуп калат деген сөз да. Зикир кылган адам менен зикир кылган адамдын ортосундагы айырмачылык тирүү менен өлүктөй эле айырма. Лака рахибан. Рахип дегени мына попторду рахип деп коет, билесиңерби? Арабча рахип деп коет. Неге десе поптор эмне такваалык кылышып, күнөөш кылышпайт, үйлөнүшпөйт деп өздөрүн элестетишип, анан биз рахип болдук дей беришет да, болбосо күндөн бара ошолор кылышат, билип атабыз. Адамдын табияты эркек аял болуп жаратылган, аны жекип жашып койгон менен, консервага салып койгон менен жанагы жиндей болуп чыгат бир күн болсо бир жерден. Бул Кудайдын берген табиятын бузуу деген сөз булардын бардыгы. Туура, кээ бир адамдар алар исключение болот, имам Бухари сыяктуулар, бирок жалпы бардыгын ушинтип молдо болгон үйлөнбөсүн дей турган болсо, анда кыйын да, арак ичпесе, башка кылбаса, табиятта жүргөн болсо, анан үйлөнгүсү келет, булар эмне кылыш керек? Анан ошо бачабаздык ошентип жанагы чиркөөлөрдүн бардыгында болуп кеткени мына ушул себептен. Муну бардыгы айтып атат урматтуу бир тууганым. Хаифан фиссарраи ваддарра, адам бактылуу болгон учурда дагы, адам зыянга жеткен учурда дагы Кудайдан коркучу, корко турган болгонду мага насип кыл деп атат да. Лака рахибан, Кудай Таалам сага мен рахип болоюн деп атат. Бул деген сөзү сенден дайыма коркоюн. Башыма кыйынчылык келген күндөрдө, проблема келген күндөрдө, ооруп калган күндөрдө дагы, бактылуу болгон күндөрдө дагы сенден коркоюн дейт урматтуу бир тууган. Түрмөгө түшүп калганда биздин саясатчылар бардыгы рахип болуп кетет. Таква бардыгы чыкканда эми бардыгы эле тааныбай калдым. Кайдан көрдүң карачек, жолдон көрдүң керечек, алейкум салам. Катташып тим эле ажеке деп башка менен катташып китептер алыш беришип калабыз. Анан бүткөндө эле таппай каласың, Алла каякта жүргөн мына киши дейсиң. Эмнеге? Анткени рахип болбой атат да. Рахип деген кандай болуш керек? Бардык учурда Кудайдан корко турган болуш керек. Ушуну сураш керек урматтуу бир тууганым. Бул бийликти мисал катары айттым, болбосо арабызда деле биздикилерде деле бар урматтуу бир тууганым. Акчасы көбөйүп калганда, башка болуп калганда, ден соолугу чың болуп калганда ушундай. Тиши ооруса Кудайды, тиши оорубаса башы оорубаган, Кудайым иши жок деп иши жок болуп басып кете бере турган болуп калат. Андай болбош керек дейт. Тасавуфтагы рахбания деген сөз, тарки дүниялык деген сөз урматтуу бир тууганым, бул эмне? Халык, махлукаттардан алыстап, акыйкатка байлануу деген сөз. Эч кимдин иши болбойт, толго Кудайдын кызматын кылам, ошондон чыкпайм деген маани ошентип рахбания дейт. Бирок шариятыбызда азыркы элдерге түшүнүк болуп калган рахбания, үйлөнбөш керек, тиричилик кылбаш керек, инкарчик болуп кетиш керек деген ошо эме деген эле сөз, ошо жанагы поптордогу рахбаничилик деген эле сөз. Эчтеке кылбаш керек, толку үчүн жүрүш керек деген аны ислам баш тартат. Манашисты ошол, ислам андан баш тартат. Ислам дал урматтуу бир тууганым таптакыр туура эмес. Ва рахбанияту мансухатун ан хазигил умма. Бул үммөттөн рахбания мансух болгон. Ал бизде жок урматтуу бир тууганым. Биз Маккага жаңы барганда намаздын убагы беш бала намаз убагы болот да, ошол болгондо азан айтылынганда селде кийген, чапан кийген, узун узун судандык окшогон кишилер келип алышып,
аялдар кол менен түртүп эле турттур чык деп эле аялдар эки ажыратып анан аялдар бияка намаз эркек бияка намаз окуйт дешти. Эми кан таң кала берем, кандай адамдар булар келип эле эмнеге мындай бир аялдарга колун тийип эле бияк турду айта берет. Болбош керек го шарият боюнча десем, көрсө ушундай бир адат болгон экен. Булар бала төрөлгөндө, мисалы үчүн бала төрөлбөй жүрсө, балам төрөлсө ошону мен харамга хадия кылдым деп коет экен дагы, бала төрөлгөндө баланы бычып салып апарып берип коет экен. Ошо харамда кызмат кылат экен өмүр өткөнчө. Эми ошол бидат каяктан келген? Ошол христианчылык бузулган диндерден бизге келип калган жорук. Ана Саудиянын кайсы бир падышасы эми алынбасы, мындай болбойт, жок деген. Бирок мурда калып калгандар эми алар эмне каякка барат эми алар? Өмүр ошол жерде жүргөн болсо, э? Деп ана ошолор өлүп бүттү, азыр жок ошолор. Биз жаңы барган 2000-жылдар ушулардан 5-6 көрүп калдык. Ошондо эле булар пышып мөлтүрөп турган жүзүндө болчу 2-3 жылдын ичинде баардыгы өлүп жок болду. Сакалы коюшпайт, башка кылбайт, баштарында селде чапан кийишет дагы. 5-6 кел ошентип аялдар бияк, эркектер бияк балгыла, жана аз намаз болот деп ушинтип айтышат эле. Азыр андай жок, адамдар өздөрү эле бөлүнүп атышат да. Көрдүңөрбү? Демек ислам дининде да кээ бир тарыйкатчылар, башкалар ушинтип мен ушинтип эме рахбания кылып атам, манашесте кылып атам, палан түкүн десе, бул биздин үммөттөн мансух болгон. Элге аралашып, активдүү образ жизнин жашап, ошону менен бирге такыбалык болуш керек да. Катын албасаң, бала окпасаң, үй салбасаң, бурчук отуруп такыба боло берсең, анда багып койгон бука да такыба боло берет да. Байлап койсоң. А, такыбалык качан элге аралашып, ошонун баардын ордуна алып келип, адал окаттап жашап аткан болсоң, ошол такыбалык болот. Анан тоого качып кетип калып, мен такыбам десең, ал деген такыба эмес, ал деген ал ошо качкак болот, ал башка бир нерсе болот. Лака рахибан, лака митваан. Огуда айта алам. Өзүңө митва кыл дегени сага көп итаат кыла турган, жетелине турган кыл деди да. Пайгамбар алейхиссалам убагында аят түштү, аялдар жүзүңөрдү жапкыла, башыңардында кийим жапкыла дегенде, эми жүздү кошо түшүнүштү аларчы кээ бирлери. Ошондо дейт, этектерин айырып жиберип, дароо баштарын ороп калды сахабалардын аялдары дейт да. Яны Курандан аят келгенде сахабалар ушунчалык якын ишенишет эле, аны ойлонуп кана ойлонуп көрөлүчү дешпейт эле, амал кылат эле. Э? Намаз окуп ачты эле 5000 намазда. Аят келди, кыбла бурулду деди. Мешит кыбла тейин деген бар бизде. Кыбла бул тарапта, булар мурда бият кара окушчу. Акса мешит кара окучу, ал бул тарапта болчу. 16-17 ай болгондо аят түштү. Фавалли важхака шатрал масжидил харам. Харам мешитке башыңы бур дегенде намазда турган жин автомат бурулушту буларчы. Башка бир сүрөт күлкү келтирет кичине. Пайгамбарыбыз намаз окуп атып эле кепишин чечип ыргытып берди. Мындай кылып бир жака чечип берди эле сахабалардын баардык кепиштерин чечип ыргытып беришти. Эми элестеткир, баардык кепиштер бияк ыргып атса намаз окуп атканда. Анткени сүннөт боюнча бут кийим намаз окуса боло берет эгер таза болгон болсо. Улакка бар улакчылардын баардыгы өтүгүн чечип кайра жанагы 2 метр жолгосуна ороп отурбайт. Ошо өтүп намаз окуса боло берет. Анткени таза болгон болсо эле эсеп турмат бир тууганын. Эми Орто Азия биз жүдө культурунда болуп кетип, галош өлөп чыгарып, галош кийип алганбыз, болбосо маасы менен жүрө бериш керек. Анан галош менен жүрүп өтө эле мындай бир адеп Орто Азияда эң күчтүү негизи. Тамак жеген адептери, палоо жегенде эч бир күрүч калтырбай жейбиз, маасыны галош менен кийебиз, жана башка кол жууп киребиз, отурабыз, анан момундай. Эми азыр өзүңөр бирди көрүп жүргөндө билбейсиңер да, бул церемония өзүнчө. Таң калат го, Кытайга барсаң чай ичкен ушундай экен, мынтип чурулдатып коет экен, чай мындай келет экен, алып туруп мынтип экен, мындай чай мындай айланып келет экен, чай ичиш ушундай экен. Биз дагы ошондайбыз урматтуу бир тууганым. Келгенде суу куят, суу бияктан башталат, анан бычактарын жоолуп турат, колун арчыбай турат, дасторкон салган тамак келет, аксакал мындай болот, анан мындай, анан жепчилигин тартат, анан ороп алып кетип калбайт мисалы үчүн, анан бияка берип берет, дагы бирнеке. Кандай жакшы сөздөр сүйлөнүп ошол жерде. Церемония бүтүндөй өзүнчө биздики. Анан бата берет, тизилип алып батасын алышат, аксакалда отурат, тартиби менен баардыгы. Бүт баардыгы өзүнчө жомок башка бирөөлөргө. Кээ бир жерлер тамак жегенде болот ушундай мүнттөп жеп туруп, мүнттүп туруп чачырап бир тооктой отурган, бир жегенде чачылып кете турган болот. Карап отуруп садагаң кетейин, мусулманыңа садагаң кетейин, бирок айдебе жок экен дейсиң да. Биздегилерди кээбирлер эскичилик башка дейт, урматтуу бир тууганым. Эскичилик эмес, урматтуу бир тууганым. Ошо кыйын болгондор бут кийимин үйүнүн төрүнө чейин кирип чыгып басып берет. А галош чечип маасы менен кирген бул таптакыр өзүнчө эмне керемет нерсе эле да. Бизде соткага тартса болбойт. Камера тартат, кайра берет иншаалла. Соткалар ар кандай тартып калат да, кыйшайтып коет. Мен соткага аллергиям барчы, кыйшайып калам сразу эле. Жетеленген кыл мени дейт. Кудайдын буйругу келгенде ойлонуп отурба, буйрук экени чынбы?
дароо аткара турган кыл дейт да. Көп адамдарга буйрук келген намаз окуу деп. Эми аларга особо өзүнө кат жазылып, эшмат ташпасаңа деп айт шарт эмес. Ошо Куранга келген буйрук биздин баарыбызга буйрук аткара бериш керек, бирок ойлоном деле дей беришет. Канчага чейин ойлоносуң сен? Ойлонуп бүттүң сен. Сен ойлонсоң эндиги жолу жетип алышың керек эле, бирок жетпейсиң сен. Ошон үчүн аткарыш керек. Ошон үчүн сураш керек Кудай Таалам мени митва итаат кылуучу кылгынын, көп итаат кылуучу кылгынын, жетеленүүчү кылгынын о Кудай Таалам дегенди үйрөнүш керек да. Убакыт өтө берет. Бүгүнкү кайсы күн жекшемби күн башка кайталанбай турматы бир тууганым. Бүгүн камал кылбай калсаң башка кыла албай калдың аны. Ал эртең каза ал башка нерсе урмат. Эртеңке жетишиң да Кудай билет, биз билбейбиз аны. Ошон үчүн дароо аткарып калган амалында болуш керек. Пенсияга чыкканда иншаалла ушинтем, анан кийин ушундай эме кылганда ажылыкка барам. Анан өткөндө бир айтып атат, мен дейт иншаалла 60га чыгайын деп калдым, 60га чыкканда ажыга барам дейт. Анткени эмиратка барсам 50 жашымда экен бирөө араб дейт, виски ичип мага виски сунуп олтур дейт. Кийин барсам 60га чыккан экен, барып ажылыкка бир жолу барып келип карачы дейт. Эмиратта туруп ажылыкка барып алыптыр дейт. Билет да дейт ажылыктын кадырын дейт да. Анан кийин 60га чыгып пайгамбар жакка келдим деп барып келип виски ичпей калыптыр да. Мен да ошентем. Эми сага ким гарантия берет? Бирөө барып калган болсо сен да ошо 60га чыгып каласың деген сөз жок да. Бүгүн канча адам өлдү, кече канча адам өлгөн, азыр канча адам өлүп атат, эртең канча адам дагы өлөт мисалы үчүн. Сен кантип ошо 60га чыгып ишкин арапта эле болуп калышың керек сен деле андай эмес да ошон үчүн урматтуу бир тууган дароо амал кылыш керек. Даватка чыгып кел десең эртең чыгайын, эртеңге түгөнбөйт кыргыздыгы. Азыр бир жума кетип алыптыр, бир айда кийин кайда, кийин кайда деп. Илгери намыстуу экен кайда эртеңде бир күнгө. Азыр бир айга кийин кайда, кийин кайда, жайында деп айтышат экен уялбай. Кара кара, бир күн эртең дебейт экен, жайында деп айтат экен да. Ошон үчүн урматтуу бир тууганым эмне аткарып калыш керек деген сөз болот. Убакыт өтүп кете берет. Кайра келбейт. Максим Горкийдин сөзү бар. Максим Горкий деген бирөө бар. Максим Горкий деген бирөө бар, мына Горкий көчөнүн атынан. Жазуу орустугу. Мать эне деген романы бар, мен окугам. Ошол айтат, жакшы китептерди өз убагында окуп алып алсаңар, кийин китеп окуганга таппай каласыңар дейт да. Ошонсуңар эле урматтуу бир тууган, амал кылып албасаң, кийин кыла албай каласың мунун бардыгын. Топтолуп кетет, өтпөй каласың. Балким кылганга мүмкүнчүлүгүң деле болбой калат деген сөз болот. Демек дароо итаат кылып калганга дуа кылыш керек. Айтат го, бардык нерсеге дуа кылабыз. Бирок ушул дубаларды бизге да кылбайбыз да. Кудайым ден соолук бер дейбиз, акча бер дейбиз, байлык бер дейбиз, бала бер дейбиз, кыз бер дейбиз, айтабыз. Бирок Кудай Таалам өзүңө митва, итаат кылуучу кыл деп дуа кылганды аз эле угабыз да. Кудайым өзүңүн махабатыңы бер дегенди аз эле кылабыз урматтуу бир тууганым. Демек негизги нерсе калып кете берет экен. Ал эмес өзүбүз кылган дубаларыбыздын кээде маанилерин билбей калабыз да. Маанисин билип дубалаган таптакыр бөлөкчө. Мен башында жанагы Муктасар ушу Бишкекте окуп атканда тезирээк эле дуба китептери бүтсөн анаракка практикага фыкка өтүп кетсек деп аткам да. Анан кийин уялып калдым өзүм бүтпөй эле койсо экен бул деп. Анткени эртең тез эле бир сааттан бүтүп кала турган болуп атат. Анткени дубада акыйдабыз камтылган экен биздики. Дубада эмнени сураш керек жана кантип жашаш керек деген биздин эреже тартип сакталган экен да, карамалган экен урматтуу бир тууганым. Ушунчунан алыш керек экен биз кантип бизде режим дүйнө болуш керек. Режим ай шагыр болуш керек. Биз эмнени сураш керек, эмнеден качыш керек жана кандай болгон аракет кылыш керек дегенди үйрөтө турган ушул дубалар экен да урматтуу бир тууган. Дубалардын маанилери экен. Лака мухбитан. Бул деген урматтуу бир тууганым, өзү аль-хабит деген сөз бул дагы мындай ылдыйыш болгон жер деген сөз. Бизде бар го, эме дейт. Таза болсоң суудай бол, баарын жууп кетирген. Элпек болсоң жердей бол, баарын чыдап көтөргөн деген сөз бар. Күчтүү болсоң жердей бол, баарын чыдап көтөргөн. Ошол сыяктуу арабтарда жанагы мындай ойдун болот го, ойдун жерди, ошону ойдун деп айтылынчу экен, барып-барып отуруп бул адамдарга кулук мүнөзү жакшы, кулук мүнөзү кичипейл деген сөзгө колдонуп калыптыр да. Ошон үчүн лака мухбитан дегени Кудай Таалам сен үчүн мен кичипейл болоюн, менде кибирлик болбосун. Сенин мага буйруган ибадаттарың, амалдарыңа мен бой көтөрө турган болбоюн, мен шылдындай турган болбоюн. Мен ошонун бардыгы сенин буйругуң келгенде ошого баш ийүүчү болуп кичипейл болуп сенин буйругуң динин астында мен текебер болбоюн дегенди дуа кылгыла дейт да. Бир адамда сүйлөйт азыр. Куранда мындай экен, андай эмес. Мен инжил экөөн салыштырып окусам Куран мындай экен. Эми мындай да дегендей деп аяттарга мындай терс сүйлөп башка кылып аткандар булар Кудайдын сөзүнө каршы сүйлөп аткандар. Булар жамандык нерсе урматтуу бир тууганым. Кудайдын шарияты дини келгенде ошого пас болуп бергенди, ошого төмөн болуп бергенди, ошого кичипейил болуп бергенди дагы биз дуа кылып сурашыбыз керек экен да. Ага текеберлик кылбашыбыз керек. Пайгамбардын сүннөтүнө текеберлик кылбашыбыз керек.
пайгамбардын сүннөтүн кетип жаткан кээбир адамдар ошону маскаралап шылдыңдап күлөт. Бекеринен муллалык ар айткан эмес да, шариаттагы айтылынган бир мустахаб иште, бир сүннөт иште шылдыңдап күлө турган болсо, бул адам ыймандан чыгат деген ошол себептен. Өтө назик маселе. Чоң шаар бар, билесиңерби? Үйлөсөң шаар бар, эми чоң шаар болуп кетти. Чоң шаар канчалык чоң шаар болбосун, ошого кичинек ийненин бир сесин пырс десең, жарылып жок болуп калат да. Чоң шаарга чоң лом шарт эмес, урматтуу бир тууганым. Ага лом шарт эмес да. Ошол сыяктуу урматтуу бир тууганым, чоң бир здание, мисалы үчүн Азиямалга окшогон бир магазиндер болсо, ошого ширенкенин бир талы деле жетчет ага деген сөздү түрдө замбиректин огунап келип жардырыш шарт эмес, Кудайым сактасын. Же бир мечитке мисалы үчүн. Ошол сыяктуу ыйманды жок кылыш үчүн чоң күфүр келтирем жок. Күфүрдүн бардыгы чоң болот да, бирок кичине нерсе менен дагы жок болуп кетиши мүмкүн да. Ошол дин өкүмдөрүнөн болгон бир нерсени маскара кылып сакалыңды сак, ушундай сапсайга сакка, бир нерсе сүннөтүң деп ушундай сөздөр менен адамдар ыймандан чыгып кете берет. Өзү билбейт, ыйманы жок, көмүлүп калып кете берет да. Этият болуш керек. Бирөөнү мактай албасаң мактаба, бирок ага зыянын тийгизбе. Ыйманыңды күчөйтө албасаң күчөйтө алба, бирок бар ыйманыңды жоготуп алба деген сөз. Жабыш керек. Бардыгын кысыш керек, бекитиш керек. Аллах Таала Куран Каримде айтат: "Ва башширил мухбитина аллазина иза зукираллаху важилат кулубухум вассабирина ала ма асабахум вал муқимис салати ва мимма разакнахум юнфикун" дейт. Хадж сүрөсүнүн 34-чү аятында айтат: "Сен мухбитин төмөн болуп, өздөрүн пас кармап, ылдый кармап, кичпейил болгондорго сүйүнч айт эй Мухаммад" деп Куранда келип атат. Алар кимдер? Аллазина, алар ушундай адамдар: "Иза зукираллаху, Кудай зикир кылынса, важилат кулубухум, жүрөктөрү жумшап кеткендер". Кудайдын сөз айтылганда, аят айтылганда жүрөгү жибип уккусу келип, ушу бардыгын Кудайга берип койгусу келип, жүрөгү жибиген адамдар, булар ошол кандай адамдар? Мухбитиндер дейт. Вассабирина ала ма асабахум, жана алардын башына келген балээлерге сабыр кылгандар, булар мухбитиндер. Эмнеге мага ушундай болуш керек? Эй Кудай, эмне ушундайсың деп Кудайды сөгүп бергендер бар? Жок. Кудайдын берген балээсине сабыр кылуу мына ошол Кудайга мухбит болуу, Кудайдын астында өзүн пас тутуу деген сөз болот. Өлүп калган болсо, медерим эле медерим өлдү, алажат алажат деп көкүрөгүн айрып жыгылып, башка кылып бир нерсе кылып, сен Кудайга налат айтып атасың. Кудайдын тагдырына сен сабыр кылбай атасың. Демек сабыр кылбай кыйгырып аткан урматтуу бир тууганым, мына ушул да Кудайдын тагдырына баш көтөрүп аткан деген сөз. Кайгырыш керек, ыйлаш керек, бирок тагдырга налат айтпаш керек, Кудайга тетирде сүйлөбөш керек. Вал муқимис салати, намазды тургузгандар деп атат. Намаз тургузбай туруп эле мен такво боло берем, мен кичпейли боло берем, эч кимди капа кылбай мен ушинтип эле намаз окубай эле мен такво боло берем дегендер бар. Жок, такво боло албайсың сен. Сен мухбит боло албайсың, намаз тургузушуң керек. Бир адамдар бар да, мен эч күнөө кылган жокмун дейт. Мен өмүр бою түз иштегенмин дейт. Иштен бир мүнөт кеч калган эмесмин мен. Мен бир тыйын жеген эмесмин дейт. Мен такваамын деп ушинтип өзүн таква алып көрсөтөт. Жок, сен таза адамсың, бирок таква эмессиң, мухбит эмессиң сен. Сен Кудайдын намазын окумайынча Кудайга кичипейдүүлүк кыла алган жоксуң деген сөз. Ата энең бар, урматташың керек, сыйлы ачка отурат мисалы үчүн. Сен ага барып бир тыйын берип, бир лепешка апарып берип, бир кило набат апарып бербей туруп эле ата сиз деп сүйлөп койгонуң менен эле ал атаңы сыйлаган болуп калбайсың да. Ага көмөк көрсөтүшүң, жардам беришиң керек, көтөрүп апарышың керек мечитке, урушкан угушуң керек. Ошолордун бардыгы менен сүйлөө болгондо эле Кудайга пас кетип, Кудайдын астында кичипейил тутуу, Кудайдын астында өзүн кичипейил тутуу урматтуу бир тууган намазын тургузуу менен болот. Илгери Турсунбай Бакир уулу бир бизде адам бар, өмүр бою эме президенттикке талапкер. Экөө экен тоюш, бири Текебаев, бири Бакир уулу. Ушундайбы? Анан дагы үчөө бир аял киши бар, Токтай Мүмөтәлиева деген, үчөө зерикпей коюшат. Кудай таала кыргыздын кыйындары бардыгы. Анан Бакир уулу сүйлөп атса, айтат эми Салжан жигит, муну Бакир уулу дейт, Кудайды менчиттештирип алыптыр дейт. Буну айтып аткан Кудай биздин деле Кудай деп сүйлөп аткандай, урматтуу бир тууганым, кээ бир адамдар өздөрүнө бардыгы менчиттештирип алышат да, менин болгон жолум эле туура деп ушундай адамдар. Андай эмес урматтуу бир тууганым, туура жол Кудайым көрсөтүп берген жол менен гана туура болот да. Өзүң чыгарып алган жол ал туура болуп эсептелинбейт, Кудайдын көрсөтүп берген жолу менен гана туура болот. Ва мимма разакнахум юнфикун, биз ага ырыскы кылып берген нерселерден нафака кылгандар мухбитин болот дейт. Кудай сага эмне ырыскы кылып берген? Акыл эс берген сага,
акылыңы нафака кылышың керек, элдин жыргалчылыгына, мусулмандардын жыргалчылыгына, мамлекеттин келечегине жумшашың керек сен. Сага илим берди, илимиң колдон келген күчтүн бардыгы менен жайышың керек. Сага байлык берди, байлыгыңы чачышың керек, бирок ысырап кылбашың керек, урматтуу бир тууганым. Сага дааваттын камын жеткирди Кудай Таалам, ошону башкаларга жеткиришиң керек. Жеткирбей турган болсоң кыяматта жооп бересиң. Сенде мантык бар. Сенде сүйлөй турган сөз бар оозуңда, урматтуу бир тууганым. Салымбеков менен Мадумаровго чыкканда айтты го, менде сөз бар, мында пул бар деди го. Ошо сөзүн жайыш керек болгондо, сенде даават барбы? Уккансың бирөөдөн алыспат. Ошону айтышың керек барып. Түшүнүктүү урматтуу бир туугандарым. Анткени сага бергенди, ырыс кылып бергенди, нафака кылыш керек деген мына ушул болот. Жериң барбы? Нафака кылышың керек. Үйдү чоң салып, балдар да туугандар чыгыр, медресеге жаттырган балдар аткы мисалы үчүн. Азыр ушундай көбөйүп калды. Бишкектин өзүндө тойгон айда ушундай кылат мисалы үчүн. Үйлөрүндө бүгүн да бир карындашыбыз сурады, жекебиз ким билбейт. Биздин бөлмөбүз бар, үйү чоң болгон, бир бөлмө эшигин ачып дараткана койдук дагы, кары балдарды алып келип жашатып атабыз дейт. Күнүгө бир мал тамак кылып берем өзүм дейт. Анан ошо кары балдарды багабыз дейт. Анан ошо баккан сооп болобу бизге жапар бериш керекпи тыйынды деп сурап атат да. Дал сооптун өзү мына ушул. Ошон үчүн үйлөрү байлар чоңдор, үйлөрүңөргө бир бөлмөнү алып, ошону атайын талебелер ылайык кылып, даратканасы душу менен кылып, эшигин өзүнчө кылып, бир мал тамак берип, талебеден бак кыла, таап беребиз. Университетте, медреседе, башка жерден балдар бар, ошо барып келет. Квартира албайсың, башка кылбайсың. Кирин башына койбой, кирин жууп берет. Бир мал тамагын берсең, кандай сонун болот? Эдил деген досуз бар, дайым үйүндө кары кармайт ушундай. О, Кимсен Байжин мечиттин жанында жашайт мисалы үчүн. Дайым ушундай. Болуш керек. Урдун кокуу адамдар жөнөтүп атат, мынакей дагы жөнөтөбүз деп эртең ошондога бирөөлөр келип атат мисалы урматтуу бир туугандарым. Ошондой эле өзүбүздөгү талабалар ушунчу керек да. Кир машинең 15 000 сом. Сен аны бир отуруп жеп коёсуң. Тимби? Бир бөлмө куруп бер бөйүңүн чекесинде. Үйүңө да караңгылык сага сооп болот. Үйүңө да Куран окулуп турат урматтуу бир тууган. Кимиң ишин ишке ашырабыз? Илгери биз келип талаа болгондо квартира аппай орустун банясында жашаганбыз. Баня кадимкидей. Кичине укты сага тердеп тамчылап турат. Көк кафе, бияк көк кафе бар да, биякта мешиттин ору турат да. Мына азыр Токтогулда союз деген айыл өкмөт бар, менин досум экөө чогуу окуганбыз Токтогулдук биринчи курста окуган, ошо жөн менен жылганга чыгарбай. О, Кызыласкирде мончодо жатып окуганбыз. Ноябрь болгондо тоңуп каласың да. А кийинчерээк Төкөлтөшкө келдик, мына бияка келип жашап баштадык биз. Эртең менен турсаң сууң тоңуп калат. Бычактын сабы менен тоңп тыңсы сынбайт да. Жаткан ушинтип жатканбыз, квартира жок, бербейт эч ким. Азыркы учурда көбөйдү байлар, ошого бир эки бөлмөнү даярдап коюп, талабада жашаганда эң жакшы болот. Же квартираң бар, бир комнат, эки комнат квартираң бар, ошону талабаларга бер. Бир жылга, эки жылга, үч жылга бер, сооп болот. Өзүң жүрөсүң Россияда. Түшкөн пул сага көп деле арызбайт. Бир каяктага бир ар кимге берип койгонсуң. Жок, талабаларга берип койсоң. Бир мугалим тап, мугалим контролдоп турат, келип жумасына бир жолу, эки жолу келип. Бир жыл, эки жыл жашасак, балдар бүтүп калат. Төрт жылда бала окууну бүтүп калат, бир молдо болот, урматтуу бир тууганым. Чынбы? Эми ушундай кылышыбыз керек, урматтуу бир тууганым биз. Ва мимма разакнахум юнфикун. Аларга биз ырыскы кылып берген нерселерден нафака кылган адамдар, булар кимдер? Мухбитиндер. Булар мына ошол адамдарга сен сүйүнчү айт деп урматтуу бир тууганым. Бул Кудайдын айтылган сүйүнчүсү. Илейка аллахан. Кийинкиси өзүңө жалынып, коркуп, онтогулап кылып аткан иши кемчилик болуп калды го деп ошого өкүнүп, таат ибадатын толук болбой калды деп ошого чындап өкүнгөн адамдардан. Аллах деген сөз ах деген сөздөн алынган. Анан охологон деген сөз. Аттиңай. Деп эмне үчүн кыла албай калдым го, жеткире албай калдым го деп аттиңай деп айта турган адамдардан кыл бизди дейт. Аны канча кылсаң деле алхамдулилла болуп калды, алхамдулилла жакшы болуп калды биздики дебестен, ошол да аз болуп калды деп дагы аракет кыла турган адамдардан кылгынын өзүңө Кудай Таалам деп дуа кылып атат. Илейка аллахан муниибан. Муниибан деген сөзү эмне? Тоба кылуучулардан кылгын дейт. Тоба деген эмне? Күнөөдөн итаатка кайтуу, бул тоба деген болот. Инаба деген эмне? Бул гафилаттан зикирге кайтуу деген сөз болот. Инабат кылуу деп коет. Тоба кылуу, күнөө кылып жүрөсүң, арак ичип атасың, арак ичпей эмне? Сен арак ичпей калган кайттың, бул тоба кылуу болот. Ал эми арак ичпей сен бардыгы жайында сеники. Болгону зикирден жүрөгүң өлүп калды да, гафилатта калып кеттиң. Алмаз каз айтты дебедим силерге, биз эмеге Пакистанга барып келгенде.
Айбир ачылып калды, айбир ачылып калды биздике дейт. Жаныңдагы тууганың намаз окуган окубаганын билбейсиң да, ага маани бербейсиң өзүң. Бүтүндөй ааламга каазы маселе айтасың, бир тууган намаз окуганын билбейсиң сен. Деме, гафлатта жүрүп атпайсыңбы? А, инабат ошол. Гафлаттан зикирге кайтуу деген сөз. Зикир дегенде тилиң айтып элемес, урматтуу бир тууганым, жаныңдагылардын динде барбы жокпугун контролдоп, анализдеп карап, ошолорго маани берүү зикир деген ушул урматтуу бир тууганым. Субханаллах дегенде Кудай дестейсиң, а Кудай дестегенде Кудайдын берген буйругун кошо эстейсиң, анан сен иш жакшы кыласың деген сөз болот да, тирүү болосуң деген маани. Ал инабат ошол гафлаттан зикирге кайтуу деген сөз болот дейт. والفكره والاوبه деген сөз бар бул дегендеси минал гайбати илал хузури вал мушахада бул сен зикирдесин бирок сен кудайды көрүп тургандай ибадат кыла албай каласың да өзүң жалгыз окуй турган болсоң жалкоолонуп минтип зорго зор окуйсуң рүкүгө барып барбай туруп кетесиң таратты мындай кыласың анан бирөө карап турган болсо таараттарды кыраатына келиштирип жакшынак кап келип минтип сүннөттөр ордуна коюп кайра кайра суу алып чимкирип кайра мас тартканда да кыраатттарын келиштирип мындай фокустарды көрсөтүп мас тартасың да башка бирөө болсо мындай мындай кылып туруп кое бересиң эмнеге урматтуу бир тууганым анткени сенде эмне хузур жок шахадат жок мушахада деген эмне бул деген сөз кудай таалам мени көрүп тургандай ибадат кылуум деген сөз да ошону алып келиш керек ар бир мөөнөтүмдү кудайым көрүп билип турат деген түшүнүк жанагы таза коом деген ушул да эми бизди камера көрүп турат деген түшүнүк да камера барда жакшы айдайсыз камера жок жерде эле троллейбустардын тизилгенин көрүп ыраазы болосуң баардыгы мушахада баардыгы хузур булар тасавуф болуп кеткенби деп ойлойсуң анткени булардын кудайы эмне камера болуп калды да урматтуу бир тууганым камера жок жерде кудай жок дей эле кадимкидей кете беришет да ошон үчүн кудай таалам камерага сыйынып калганда сактасын пул коюп камера кылган менен караңгы жака камера жок жерге барганда союп жеп кое берет сени кууруп туруп куурдак кылып ошон үчүн басмачылар ошо адамдардын жүрөгүнө камераны хузур мушахада акыйда дегенди киргизишибиз керек да илгери ушундай болгон адамдар илгери ушундай болгон урматтуу бир тууганым адамдар бирөөнүн бир нерсеси калып калса ошону көбөйт а сурайт да таксырым дейт ожо бирөөнүн 10 сом калып калган экен эмне кылам дейт да такыбалар эмне кылчу 10 сом бизнесине кошуп көбөйтүп бир жылан келсе 10 сомун 1000 сом болду деп колуна беришчү илгеркилер бул такыбачылык да кудайым көрүп турат дегендер бирөөнүн бир козусу келип калса биздикилер бир багыттагандан кийин союп жеп коет эмне кылайын союп жеп коет айт деп турат да а башка бирлер ошону кочкурго кошуп башка кылып тууп көбөйүп башка кылып 10 жылда келсе мынакей эчкиң бар экен 2 жылда эгизди эгизден туй 8 палан түгүн 15 эчки болду анын колунда эчкисин берип коет эле карматып бул ошол шахадат үчүн да урматтуу бир тууганым хузур ошондой ошондой болушат эле илгеркилер алар кудайым көрүп турат дегенди билген үчүн алар барып жакшылык кылганда беттерин жаап жакшылык кылышат эле да бетими көрбөсүн дейт эле оң колуң берген сол колуң билбесин да ушинтип алып барып беришет эле алганы дагы бергени дагы кызык да анткени кудайым көрүп турат деген этикадлар да бар эле да азыр бир камера көрүнө турган болду кана топум кандай чыкты жакшы болду айт кана тарттыңбы тарттыңбы өчүп калган жокпу деп кайра кайра тарттырып анан кийин алып барып садака кылып берип көрсөтүп мактанып атабыз дейм урматтуу анткени акыйдабызда нуксан кемчилик бузукулук бар деген сөз робби такаббал таубати кудай таалам менин тообамды кабыл кыл шарттары менен адептери менен кабыл кыл тообанын шарттары бар тообанын адептери урматтуу бир тууганым тообанын шарттары табылбаса тооба кабыл болбой калып кете берет демек шарттары толук болсун дейт урматтуу бир тууганым андан сырткары таубатан насуха деген сөз бар насух деген урматтуу бир тууганым насихаттан алынган насихат деген бул чындык дегенге жакын сөз болуп дагы чыны кылынган тооба деген сөз болот анан туубу илаллах таубатан насуха аллах таалага насух тооба кылгыла дегенде эле бир окуяны айта беребиз баардыгыбыз да илгери баняга түшүп аткан экен анан аялдар түшүп аткан жерге анан кийин бир эркек кирип барып алыптыр анан кийин аялдарды көрөм деген экен анан бир малда карас эле анан бир аял шакекти уурдап алган экен анан шакек таба албай калганда банянын эшигин жаап аялдардын баарын тизген экен эми аялдар иш кийим жен жуунушат экен да анан жанагы аялдардын абиретин ачып карап аткан экен эми жанагы абиретин ачканда эркек экени билинип калса өлтүрүш керек болот ушунда ушунчалык тоба кылган экен экинчи мынтип аялдар банясына кирбейм антип алдабайм кокуй тоба кылдым деп атканда эле буга чейинки аялдын жанагы жыныстык мүчөсүнө шакегин катып алган экен падышанын аялыныкын ошону таап алган экен ошонун далили экен ошо насук деген киши болгон экен ошол насук деген кишинин тобасы десе муллаликара айтат бул айтат
وما ورد مرفوعا أن التوبة النصوحة هكذا قال ده وأما ما اشتهر عند العامة أن المراد بالنصوح التائب المشهور فغير مراد بالآية إجماعا للمفسرين مفسر عالمların бардыгын ижмасы менен бул насух дегенмен тигин тиешеси жок ошондо окуя болгон турматты бир тууганым бирок ошол адам тоба кылганда насух тоба кылганда айтсак болот да бирок насух деген кишинин тобасы деп айтканга болбойт экен да таубата насуха деген сөз урматты бир тууганым бул деген садика чынчыл халиса таза дуа таза деме деген тагыраак айтканда таубата насух деген сөз шарттары менен толук болгон адептери менен толук болгон тоба деген сөз тобанын шарттары эмне эгерде тобанын адам накысы кирип кеткен болсо адамдан кечирим сураш керек биринчи акчасын алсаң апарып беришиң керек же таксыр мен үзүр эми ушундай болуп калган экен деп айтыш керек мен көп нерсеге сүйүнөм айрыкча келип таксырым мен тоба кылып атам ушундай сизди кыйбат кылдым эле айтат ошого дух жетип келгенде кадимкидей сүйүнөм ал менден кечирим сурап атат деп эмес балким биздин адамдар тобанын акыйкатын билип алды депчи урматтуу бир тууганым жаңы көйгөн ушундай эле азырчы апарып берейин дедим элем кантип апарып берейин ушундай кылдым элем ыйманы күчөйүп жанагы уялам башка кылам дегендердин баары жок болуп ошондойлор аз бар урматтуу бир тууганым демек ошолор олиялар азыркы учурда ошолордун дубасы кабыл болот деген сөз да экинчи бир шарты эмне кылыш керек ошол ишке өкүнүш керек кайра кайтып барбайм деген анан кээ бир адамдар туура эмес түшүнүп алат тоубата насух деген сөз кайра күнөө кылынбаган тоба деп бирок андай эмес инсан пенде кайра күнөө кылып алышы мүмкүн кайра дагы тоба кыла берет деген сөз яны тоба кылып туруп адашып пендечилик кылып кайра күнөө кылып алса болду эми кечирилбейт деп эшик жаап койгон бул албетте туура эмес маселе анткени кыямат келгенге чейин жан кара болгонго чейин тобанын эшиги урматтуу бир туугандар жабылбайт вагсил хаубати бул дегени эмне күнөөлөрүмдү жууп кетир дейт өчүр дебестен жуу деп атканы адам өчүргөндө чала калып калып жууганда таптакыр кетип калат деген сөз да анткени суу кычыктардан бери кетирет чынбы досканы кургак өчүрсөң калат да жууй турган болсо эчтеке калбай калат деген сөз шыпырган менен жуугандан кийин ошон үчүн бул жерде вагсил хаубати күнөөлөрүмдү жуугу деп айтып алам эчтекемди калтыра көрбө ваджиб давати дубаларымды кабыл кыл канча дуба кылам дубам кабыл болсун дейт васаббит хужжати жана менин далил сөзүмдү бекем кыл дейт дүйнөдө өзүңдүн душмандарыңа айта турган сөзүмдү бекем кыл дейт урматтуу бир тууганым акыйкат сенде кээде бирок акыйкатты айта албай каласың да батыл накак нерсе аргументин күчтүү кылып сөзү күчтүү болгон үчүн сенден ашып түшөт да кудай жалгыз деп айтайын дейсиң айтасың бирок ал кыйын чечен неме экен ашып түшөт сенден кечэ интернет карап отурам ошону колдоп атып ашып түшүп аткандар бар да анан бирөө бечаранын туура эмес экенин билет бирок кудайым хидаят берсин кудайга койдум силерди деп эле таарынып кетип калгандар дагы бар да ошон үчүн дуба кылганда айтыш керек экен саббит хужжати менин хужжат далилимди бекем кыл деш керек айта турган сөзүң айта турган болушуң керек аллахтын душманы айта турган сөзүң урматтуу бир тууганым бекем түз катуу чыкканды кудайдан сураш керек ошондой эле васаддит лисани тилимди бекем кылып түздө дейт тилим тууранын сүйлөсүн акыйкатты сүйлөсүн вахти калби жүрөгүмү түздө кудайды тааныганга жүрөгүмө хидаят бер васлул сахимата содри жүрөгүмдөгү кирлердин баарын чыгар дейт көрө албастык өч алам деген жаман көрүү жана башка жана башка жана башка жана башка ушулардын бардыгын эмне жүрөгүмөн чыгар дейт көкүрөгүмөн чыгар менин жүрөгүмдө жаман нерсе калбасын о кудай таалам деп дуба кылат мына ушул пайгамбардын дубасы узун дуба урматтуу бир тууганым азыр дубаны бир сыйра айтабыз окуйбуз равагу термизи ва абу дауд ва ибну мажа үчөө ривоят кылган дейт робби аинни вала туин алейя وانصرني ولا تنصر علي وامكر لي ولا تمكر علي واهدني ويسر الهدى لي وانصرني على من بغى علي
Rabbi, ic'alni leke şakiran, leke zakiran, leke rahiben, leke mitva'an, leke muhbiten, ileyke avvahan, munibe. Rabbi, تقبل توبتي واغسل خوبتي واجب دعوتي وثبت حجتي وسدد لساني واهد قلبي واسلل سخيمة صدري ودائم قاول غسل دولار هذا وعن أبي بكر رضي الله عنه قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر ثم بكى فقال صلى الله العفو والآفية فإن أحدا لم يعت بعد اليقين خيرا من الآفية رواه ترمذي وابن ماجة وقال ترمذي هذا حديث حسن غريب إسنادا Hazreti Abu Bakır aytat. Bir günü Peygamber Aleyhisselam minbarga çıkıp turdu deyit. Minbarga çıkıp turup ilap çiverdi deyit. Keyde aytat turgan sözün top top koyulup anan oşon aytayın de oatkanda özünde pikir geldi de oşon este Peygamber ilap çiverdi. Peygamber minbarga çıktı anan turup ilap çiverip kiyin aytı deyit. Salullah al affu vel afiyya. Allah Ta'ala'dan Afu menen afiyanı surağla dedi. Alem ne degen dese El afu degen söz mahfuz zunubi ve satrul uyub günahların geçirilişi cana ayıpların cavılışı deyit. Şerimende kılva kudayım şerimende kılva deyip dua kılsam çoğu acı deyit kempirlerin duasını cattı alıp dur deyip bir oruç duydum benim ki. Tölge kempir ayıttıken deyip şey. Bırak hizzi dünya degen hoş ol. Dünyanın şerimendeçiliği ve lahir akırı şerimendeçiliği Peygamber'in duasında var. Ha? Peygamber'in duasında var. Kara, ayıptardın yaşırılığısın tilegile, cana günahların öçürüsün tilegile. Günahın var, Kudayım öçürsün o şunu, geçirsin. Ayıbın var, Kudayım o şunu yapsın. Buna hoşul af. Kudaydan şunu sırağıla deyit. Vel afiyya, bul Allah'tala adamlardan seni, cana senden adamlarda saklasın. Adamlardan seni saktasın, cana sendin adamlarda saktasın. Camandıklarından degen söz. Şunu surağıla deyit. Antkeni deyit. Allah Ta'ala bergen yakinden ki en cakşı nerse, muna uşul ekin nerse. Afu vel afiyya deyit. Birinci yakin nerse, hürmatlı bir duan. Yakin degen emni, antkeni bu yakin degen, bu iman. Yakin degen emni, bu degen al-basiratu fiddin, dindi, turat. Şunu bu yakin, hürmatlı bir duan. Yakin cephaya düşünü alıp gidiyemez. Dindi basıra menen. Kökürektin gözümünün görüp dura düşünü, iman geltürü, buna uşul emne yakin. Uşul yakinden kiyinki en cakşı berile durgan nerse, buna uşul afu menen afiye, uşul ökünü surağıla deyit. Dur batı bir durganım. Antkeni deyit. Pendege uşul yakinden kiyin, afiyetten aşkan cakşı nerse, berilgen nerse yok deyit. Afiyet, afu hurmatlı bir tuğhanım. Demek günahların geçirilüsü, ayıpların yaşırılığısı şerimende olmasından kudayı talam. O şunda öyle adamların camandığından, cana adamdardı senden kudayının saktuğusu. Buna uçumda seni surağıladır. Ne bizge uçentip üyrettü Peygamberimiz aleyhisselam. Tirmizi İbn-i Mace rivayet kıl. Tirmizi ayetti bu hadis Hasan garip isnaden dedi. Hadis Hasan dedi. Hasan degen emneminen biline durmadı bir tüm Hasan ekendigi. Özü hadis sanat ana metin deyip koyar. Misal üçün peygamberimiz palanca palancadan palanca palancadan palanca palancadan peygamberimiz peygamber mitvayeti dese peygamber etken söz metin bulup hadisin tekstü olup dağı ana bu canağı çincirçe adamlardan durgan bul degen sanat bulup da. Hadiste sanat cana metinge garap durup emne dayıf sahi ekendigi bilinir.
Бирок хадистин хасан экендиги только санат менен гана билине турмакты бир тууганым. Ошон үчүн бул жерде имам Тирмизи хадис хасан деп айтты дагы, санаты хасан же матни хасан деген жок, хасан деп тамиз кылбагандыгы санат менен билинет деген сөз. А бирок гарибун иснадан дейт. Хадистин гарип экендиги кээде матин менен билинет, кээде санат менен билинет. Хадистин гарип экендиги. Аны гарип деген дайыф деген сөз эмес, болгону мындай бир жалгыз деген сөз. Башка эч ким айткан эмес деген. Мисалы үчүн иннамал аамалу бинният деген хадис бардыгыбыз билебиз, ниеттер амалга жараша деген. Бирок бул гарип хадис. Анткени имам Азирети Умардан башка эч ким муну риваят кылган эмес да. Ошого бир эле сахаба риваят кылган. Ошон үчүн хадис гарип болгондо бул санат менен гариппи же матин менен гариппи, ошону билип коюш керек да. Санат менен гарип болуп калса, дайып болуп калыш ыктымалы бар болуп калышы мүмкүн. А матиндан эме болуп калса, анда санаты көп болушу мүмкүн, проблема деле жок деген сөз урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн бул жерде гарибун иснадан деген сөзү мына ушундай тарифтелет. Өзү бүгүн мен жанагы китептерди айтып берейин деп аткан болчум. Анан бирок Бишкекти сагынып кетиппин. 77 килограмм китеп алып келдик. Бу китеп живой китеп. Анан 250 миң китепти хард дисктап келдик. 250 миң китеп. Алхамдулилла. Анда мурдагы китептерибиз 2-3 миллион нуска китеп бар хард дискте. А? Бирок мен хард диск көп жакшы көрө бербейм. Мен мындай китептин таптында окуган жакшы көрөмүн типче. Анан бирок алда кайла жоктун иши. Анан ушундай алып келдик алхамдулилла. Жакшы китептер бар. Арасында Ибн Камал Пашанын Мажмуат Расаили бар жана Мухаммадул Муфти деген 2 томдук китеби бар. Арасында андан жакшы китеп Нуруддин Итридин жанагы эмеге берген шаркын алып келдик. Булугул Марам берген шаркын жаңы нускасын алып келдик. Андан сырткары айтор ушундай китептер алып келдик. وعن أنس أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أي الدعاء أفضل؟ قال سل ربك العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة ثم أتاه في اليوم الثاني فقال يا رسول الله أي الدعاء أفضل؟ فقال له مثل ذلك ثم أتاه في اليوم الثالث فقال له مثل ذلك قال فإذا أعطيت العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة فقد أفلحت رواه الترمذي وابن ماجه وقال الترمذي هذا حديث حسن غريب إسنادان إمام ابن ماجه الترمذي روايت قلغان حسن حديثته Hazreti Enes aytat, bir adam geldi Peygamber Aleyhisselam'a. Oşu bir adam geldi degen hadisler bizde bar da, hurmatlı bir tuğanım. Бирок пайгамбарга келген демек сахаба деген сөз болот. Балким сахаба эмес болгон болсо деле, мисалы мусулман эмес болсо деле, аны угуп отургандар мусулман. Кийин бир адам келдип көрүп аткан бирөө айтып атпайбы? Ошон үчүн сахабалардын ким экендигин билиш мааниге ээ. Анткени сахабалардын бардыгы адилеттүү хадистер кабыл болот. Бирок табииндин ким экени бизге сөзсүз зарыл урматтуу бир. Анткени табииндин арасында анча мынча дайыф адамдар чыгып калышы мүмкүн, достоверный эмес болгон адамдар. А сахабаларда проблема жок. Ошон үчүн сахабаларды бир адам келди, бир адам кетти деп айта берсе, ээ угуп беребиз. Ал хадиске зыян тийгизбейт. А бирок андан кийинки муундарда сөзсүз түрдө ким экендигин эмне такташ бизге милдет болуп калат. Бир адам келип сурады дейт пайгамбар, эй Аллахтын элчиси, кайсыл дуба жакшы деп сурады дейт. Тоготтер жерде сураптыр да, дубанын кайсы жакшы деп сураптыр. Пайгамбар дагы айтты дейт, сен Роббуңдан афият менен муафатты сурагын дүнүйө акыреттеги. Афият Дининде сак бол, анан денеңде сак бол деген сөз. Динең туура болсун, анан денең туура болсун. Акыйдаң бузулбасын, денең оорубасын. Афият. Түрктөрдө афият болсун дейт, тамак жегенде билесиңерби? Эмне деген сөз? Ден соолугуң чың болсун, аш болсуңа деген сөз. Уал муафаат урматтуу бир тууган, бул деген жаман кулук мүнөздөн, адамдардын жамандыгынан, фитне аралашып кеткенден Кудай Таалага күнөө кылып алгандан мени сактай көр деген дуа дейт. Дүнүй акыретте. Дүнүйөвү иштерде жана ухуравы иштерде күнөө кылып алгандан мени сакта жана диним жана дүнүйөм, ден соолугум бүт баары жакшы болсун деп сура деп үйрөттү Пайгамбар алейхиссалам. Эртеси келип дагы сурады, дагы ошону айтты Пайгамбар алейхиссалам. Үчүнчү келип сурады, Пайгамбар дагы ошону айтып айтты, эй деди. Эгер сага афият берилсе
Денең менен динең таза болуп аткан болсо, Кудайым таза кылып берип атса, таза акыйдалуу болуп, ахли сүннө ал жамаат болуп, ден соолугуң чың болуп аткан болсо, вал муафат адамдардын жамандыгынан, фитнеден алыс болуп сакталып турган болсоң деди, дүйнө акыретте деди, акыретте сен кутулдуң деди. Болду саң ошол жетет деди урматтуу бир тууганым. Ден соолугуң чың болсо, мусулманчылыгың болуп аткан болсо, адамдан жаман алыс болуп, бирөө карыз эмес, сен бирөө карыз, сенден карыз эмес бирөө. Мисалы үчүн да, сен бардыгы жакшы болуп аткан болсо, сен үчүн ошол жетиштен кутулдуң болду. Сен бешке кире турган мүмкүнчүлүк сага берилди. Дагы эмнени сурайсыз сен деди. Ошол урматтуу бир тууганым. Имам Тирмизи Ибн Мажа риваят кылды. Ва ан Абдилла Ибн Язид аль-Хатмий عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول في دعائه اللهم ارزقني حبك وحب من ينفعني حبه عندك اللهم ما رزقتني مما أحب فاجعله قوة لي فيما تحب اللهم ما زويت عني مما أحب فاجعله فراغا لي فيما تحب رواه الترمذي إمام الترمذي رواية القرآن حديثة حضرت عبد الله بن يزيد الخطمي أيتاد پیغمبر وز عليه السلام دعا قلغاندا منتو айтарлы дейт اللهم وجراتقان кудайым ارزقني حبك өзүңдүн сүйүүңдү мага насип кыл ырыскы бер кудай мен сени сүйө турган болоюн Урматтуу бир тууганым, эгерде бирөөнү сүйө турган болсоң, ошонун үчүн тарткан кыйынчылыктын баардыгы сага рахат болот да. Ошон үчүн Кудайды сүйүш керек биринчи кезекте, андан кийин Кудай үчүн кылган иштериңдин баардыгы сага рахат болуп берет. Неге бир адамдар кыйнала берет? Анткени булар Кудайды сүйбөйт деген сөз болот да. Ошон үчүн Кудайым өзүңдүн сүйүүңдү мага насип кыл дейт. Арзукни хуббака ва хубба ман янфауни хуббаху индака. Жана ошондой эле сенин астыңда аны сүйүү пайда бере турганды сүйүүсүн мага насип кыл дейт. Аны кээ бир адамдарды сүйөсүн, ошону сүйсөң, ошон үчүн Кудайым сени сүйөт дейт да. Эй Кудай Таалам, ушундай адамдарды сүйүүсүн мага бер, ошолорду сүйгөндүгүм үчүн сен мени сүйөсүн деп атат. Аллахтын досторун, авлияларыбыз, динге кызмат кылгандарыбызды, пайгамбарыбызды, имам Бухари баш мухаддистердин бардыгын, Абу Ханифа факхтердин бардыгын, сахабаларды сүйүшүбүз керек. Аларды сүйүү имандан. Ал эмес ушунчалык деңгээлде орто азиялыктар арабтын баарын сүйө беребиз бизчи арабды сүйүү имандан деп болбосо кете берген фасыттары бар абу жахил ошолордон башка ошолордон бирок пайгамбар арабча сүйлөгөн куран арабча болгон ошолордун туугандары деп арабтардын баарын сүйө беребиз да илгери бирөө айтат лугмараж деген дынка молдоке бар айтат арабча жазууну көчөдөн көрүп калсак дейт алып жууп анан бийге коет элек дейт кээде таппай калсак жеберет элек кагазды дейт жолдон таап алсак арабча кагаз болсо ошону коркот элек эмне болду курандын аяты эмне болду нун деген тамга же бе деген тамга түшүп калсак алып жеберет элек кагазды коргулбайлык деп дейт да арабияга барсаң сигареттер бар экен арабча жазуусу бар экен мисалы кудайдын кудурети эми ушундай да урматтуу бир тууганым ошон үчүн урматтуу бир туугандарым этият болуш керек اللهم ما رزقتني مما أحب فاجعل قوة لي فيما تحب. Кудайым ошондой эле мен сүйгөн сураган нерселерди мага кээ бир нерсени бербей койдуң мага дейт. Мен сурадым бир нерселерди. Кудай мага ушундай ушундай бер дедим. Өзүм жакшы көргөн нерселерди сурадым, бирок ошону бербедиң дейт да. Ошо сен бербеген нерсеңди, убактыңды өзүң сүйгөн нерсеге жумшаганды мага насип кыл дейт. Сен сурадың көп нерсени. Сурадың сен Айшаканга үйлөнгөнү сурадың сен. Айшаканды бербеди сага Кудай Таалам. Сен ого нааразы болбо. Ошону бербегендигиң үчүн дедиң. Айшаканды алып алсаң Айшаканга кул болот элең да, Айшаканга сыйына берет элең кечке. Туфтун тазалап аткансың, башка кылып атып жүрө берет болчу мисалы үчүн. Сага патпаканды берди Кудай Таалам мисалы үчүн да. Демек колгонун көбүрөөк бош болуп калды. Ошол кол көп бош болгон убакыт Кудайга жага турган нерсеге жумшалсын деш керек болот да. Демек урматтуу бир тууганым, ар бир нерседен жакшылыкты көрө билгенди, таба билгенди билиш керек. Сен жакшы көргөн нерсе сага жаман болуп калышы мүмкүн эле да. Аса ан такраху шайан фа хуа хайрун лакум. Балким силер кээ бир нерсени жаман көрөсүңөр, ошол силерге жакшыраак. Балким силер кээ бир нерсени жаман жакшы көрөсүңөр, ал силерге жаманыраак. Ошон үчүн Кудайдын бергенинде ар биринде хикмат бар деп ошону билиш керек, түшүнүш керек.
اللهم ما زويت عني مما أحب فاجعله فراغا لي فيما تحب دت بيرنس ما كوچ قوات بولسون деди كوچ قوات بولسون منا بير берген нерсени бердин ошо нерсен ма күч кубат болсун деди экинчиси урматтуу бир тууган менден кебир нерсени алыс кылдың мага бербей койдуң сен деди ошо бербей койгон нерсе мага боштук болсун сага жете турган жолго мага эмне себеп боло турган болсун деди көрдүң урматтуу бир тууганым ошон үчүн Кудай Таала мен сүйгөн нерсени мага бердиң мага берген нерсе мен сүйдүм аны мага күч кубат кылып бер бирок мен жакшы көрүп мага бердиң бирок ошол нерсе мага күч кубат болбостон мага жаман нерсе күч кубат болуп кетпесин кээ бир адамдарга байлык жетпейт экен бай болгондон кийин мешке келбей койду кээ бир адамдар бий болгондон кийин келбей койду жок андай кылба мени мен жакшы көргөн нерсени сурадым бирок жакшы көргөнүм мага өзүңдүн таат ибадатыңа күч болсун а кээ бир нерсе мени алыс тарттың ошол алыс тартканың мен үчүн боштулук жакшылык болуп иш кыла турган нерсе болсун дейт да имам абу ханифа айтат эле эгерде бир адам чоң казы болуп сот болуп иштей турган болсо бир жыл иштесин дейт эле бир жылдан кийин сабак берсин дейт эле анткени эки жыл катары иштеп калган болсо илимден алыстап кетип суздап кетет дейт эле урматтуу бир тууганым